Bismillahirrahmanirrahim. Anam bizde ошол кышкы мезгилде, күзгү мезгилде истинжа деген суроолор көп келет да. Bizde şeriatта истинжа, анан истижмар деп коет. Истинжа деген суу менен тазалоо, авретти. Истижмар деген ошол кесек, топурак менен, же таш менен, же болсо дарат кагазы менен тазалоо. Мисалы айрыкча мындай азыркы күн суук убакытта ошол зыяны тийип калбасын деп туруп, курактап койсо болот. Анан мисалы кейлер бар, дарканага киргенде кичинеси менен эгер зара кылса деле арчагын жууй берет. Ошол дагы ал жерде эмнеге жууйбуз? Ал жууштун кереги жок. Анда бул жерде эмне оору пайда болот ошол себептен. Эркектерде дагы аялдарда оору пайда болот. Анан ошону биз айтып койушубуз керек да, себеби бул ден соолук аманат, ден соолукту карашыбыз керек. Анан кээде жел чыкса, ага дагы кейлер жуат. Жок, жел чыкканда жуулбайт арчак. Себеби bizde ошол даратта ошол көрсөтүлгөн. Эгер жел чыкканда ошо жел менен кошо бир балекеттер чыгып кете турган болсо, анда ачыш керек же жууш керек. А бирок негизи мындай убакытта жөн эле кургактап, ошо дарат кагаз менен тазалап койсо деле ошол жетиштүү болот. А эгерде мисалы баягы чоңуна барып туруп, эгер заңдай турган болсок, анда мүмкүн болушунча эгерде баягы тазалаганга же болсо тазалыгына мисалы жүрөгүң чыдабай турган болсо, анда жууш керек негизи. Ошо маселе. Көбүнчө баягы зара кылса деле артык ошо жууй берип туруп ооруп калгандар бар да. Ошону бир эскертип коеюн деген эле бир максат болду. Жел чыкса арчак жуулбайт. Анан зара кылганда дагы ошо кургактап койсо дагы ошол жетиштүү. Эгер шарт жок болсо, эгер шарт болсо, анда жылуусу болсо жакшы. Жылуусу менен жууп, кургактап койгон жакшы. Бул ден соолук аманат. Ошону дагы бир эсте сактап коюңуздар демекчимин.